КК999 тайпасы Олжобай кызы Айданек. Ата-эне болуу чоң бакыт. Ар бир ата-эненин бирден бир максаты баласын туура багып өстүрүү, баланын тарбиясы, билим алуусу үй-бүлөдөн башталат. Ата-энесинин жүрүш-турушунан калыптанат. Бала канчалык жаш болсо, анын кабыл алуусу ошончолук тез жана терең болот. Жаш кезинде балага ата-эне эң күчтүү, эң сулуу, эң мыкты болуп сезилет. Алгачкы эң сезимтал жылдарынан бала ата-энеси менен өткөрөт. Алардын сүйлөгөнүн сүйлөп, жасаганын өзүндөй кылып туурайт. Ошондуктан баланын жаш кезинде ата-эне кайдыгер мамиле жасабай, күчүн аябай, колунан келишинче ага тарбия, билим берүүгө милдеттүү. Баланын тарбиясына, анын келечегине биринчи иретте үй-бүлө жооптуу болуп эсептелет. Көпчүлүк учурда көп эле ата-энелер балам чоңойсун, анан тарбиялап үйрөтүп алам дешет. Бирок бул чоң жаңылыштык болуп эсептелет. Себеби андай болгондо тарбиялоого өтө кеч болуп калышы мүмкүн. Көбүнчө ата-энелердин ою боюнча билим берүү бул тамга таанытуу, жазуу, саноо, үйрөтүү деп эсептешет. Бирок билим берүү алууда тамга таануудан, жазуудан, саноодон тышкары бала коомдогу мамилеге түзүүнү, көнүүнү үйрөнүшү тийиш. Ата-эненин балага коюлган талаптары өздөрүнүн жүрүш-турушуна шайкеш болушу керек. Эгерде өзүлөрү аткарбаган нерсени баладан талап кылса, бала аны жасабайт же калпка, эки жүздүүлүккө үйрөнөт. Өсүү, өнүгүү мезгилдери ата-эне ар бир баланын организмин өзгөчөлүктөрүн жана ал баланын жашына карата өсүшүнүн өзгөчөлүгүн билүүсү керек. Баланын организми чоң кишилердикинен айырмаланат. Балага мээрим чачып сүйлөшүү керек. Айлана чөйрөнү таанып билип жаткан балага жаңы нерселерди көргөзүү, жаңы нерсе менен тааныштыруу кийинки өөрчүнү зор түрткү берет. Уктаарында ырырдап берсе, ага көнүп бат тынч уктап калат. Тарбиялайт десе эле, кээ бир үй-бүлөдө баланы эшикке чыкпа, тигини кармаба, тиги жакка барба, бул жакка барба дешет. Себеби алаксытуучу факторлор да көп. Бирок баланын демилгесин баспай, эркин коюп, ошол эле мезгилде чек менен тарбиялаган бала коомдо да ошондой эркин, өз оюн айта ала турган болуп чоңоет. Себеби кичинекейинен басынган, таяк жеген, ата-энесинен запкы көргөн бала коомго келгенде да ошондой эле ыргылжың, тартынчаак, өз оюн убагында айта албаган, коомго пайдасы жогурак болуп калышы чоңоюшу мүмкүн.